Саламатсыздарбы, Ден соолук kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер үчүн мен сиздер үчүн атайын дарынын, геморрой оорусуна дарыны жасагам, май жасагам, ошону айтып берейин деп чечтим. Бул майдын составында чалкандын майы, суу кымыздыктын майы, кой кымыздыктын майы, прополис, воск кошулуп жасалган май. Бул колго жасалат, по старинным рецептам деп, байыртан бери жасалып келаткан мазь. Бул мазьды геморройго свеча кылып саласыңар. Свеча кылып салганда, бул өзү сую эме, жумшак болгон үчүн, бул бинтти аласыңар дагы, ылайыктап, свечага ылайыктап буну оройсуңар. Ороп алып туруп, анан кийин мындан майдан сиңирип алып, мынакей, майдан сиңирип аласыңар дагы, түнкүсүн геморройго салып коесуңар. Анан мындан сырткары бунун ичиле турган дагы чөптөрү бар. Ушу иче турган чөбүн ичесиңер демдеп, чай кылып. Бул мазьды болсо свеча кылып колдоносуңар. Жыйынтыгы канча? Бунун жыйынтыгы негизи 10 күндөн баштап эле билине баштайт, жакшы болуп, жакшы эметкен, жыйынтык берип аткан. Негизи колдонушу могул бир курс леченияга момундай банкадан экөө кетет, 2,5 ай, 2,5 ай болуп калат. Чөбү менен чогуу, иче турган чөбү менен эки мазь биригип, бир курс лечения биригип 1200 сом болот. Ошо 1000 сомдон кылып беребиз да. Ошо 1000 сом. Бунун бөлүп сатпайбыз, анткени толук курс лечения болуш үчүн бул эки банка, анан ичиле турган чөбү чогуу составында сатылат. Өз өзүнчө болбойт, лечение болбойт анан. Жеткирүү баягы эмелер барбы, райондорго, аймактарга? Район, аймактарга, Бишкек шаарында болсо, шаар ичинде доставка бар, иштеген балабыз бар, таратып берет. Андан сырткары Ошко, Жалал Абадка, Көлгө, баардык эле областтарга салабыз. Чет өлкөлөргө болсо, буну уруксат кагаздарын жазып берем дагы, ошосу менен кошо салабыз. Курс лечения негизи 2,5 ай, эки банка 2,5 айга жакын болот. Зыяндуулугу жокпу? Зыяндуулугу жок. Зыяндуулугу мунун балданын аллергиясы бар болсо, чөптөн аллергиясы бар болсо, анан туура эмес колдонуп алса. Мисалы үчүн, муну колдонгондон кийин үйдө болуш керек, жылуу жерде болуш керек. Ошол сыяктуу биз айткан кеп кеңештерди, биз жазып берген кагазды боюнча жасап колдонсо, бул сөзсүз түрдө Консультация сөзсүз бекер? түрдө берет. Консультация бекер, кабыл алуу бекер. Сиздер менен кантип байланышат ошо? Байланышат. Биздин байланыш номерибиз 700 0708 04 93 46. Ушул номерге байланышсаңар же WhatsAppтан жазсаңар, жооп беребиз.